Манас романы кантип жазылды, кайсы себептен жазылышы жөнүндө айтып берген элем. Мен бул Сагынбай Орозбаковдун вариантын тандап алгандыгым жөнүндө да айткан элем. Себеби башка варианттарга салыштырмалуу бул жерде аябай бүт окуялар жакшы көрсөтүлүп, көркөмчүлүгү жагынан, образдуулугу жагынан Сагынбайдын варианты башка варианттарга салыштырмалуу жакшы экен, өйдө экен. Бул вариантты Сагынбай Орозбаковдон 1920-жылдары Совет мамлекети курулгандан кийин, ошондон кийин жазуу иштери жүргүзүлүп, бул кишиден ушул Манастын варианты жазылып калган. Белгилүү кетчү жагдай бул Сагынбай Семетейди, Сейтекти билет беле жок беле деген суроо болот да, себеби ал кезде Сагынбайдан Семетей, Сейтек жазылып калган эмес. Буга мындай жооп берсе болот. Бул эки бөлүктү тең Сагынбай билген экен, баарын айтып жүргөн, бирок тилекке каршы бул кишиден Семетейди жазып алганга мүмкүнчүлүк болбогон. Себеби Сагынбай ушул Манасты айтып болгондон кийин ооруп калып, ошондон көп узабай эле бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Ушуну анын Сагынбайдын Семетейди айтканын уккан ошол кездеги замандаштары ал Семетейдин укмуш айтканын көркөмдүүлүгү боюнча, мындай окуяларга жыштыгы боюнча аябай жакшы айтылган эпос эле деп эскертүүлөр калтырышыптыр. Эгерде Сагынбайдан Семетей, Сейтектердер жазылып калганда, биздин элибиз үчүн, жерибиз үчүн, деги эле дүйнөлүк коомчулук үчүн дагы аябай эбегейсиз чоң белек болот. Тилекке каршы абабыз калган үч элдиктин бөлүктөрүн айтканга үлгүрбөй калган экен. Эми ошого мына Манас айтканына дагы шүгүр деп, азыр биз анын мурасын бүт элдерге жайылтып, бүт элдин калың катмарына жеткизишибиз керек. Манастын эмне себептен ушунча жылдардан, жүздөгөн жылдардан, балким миңдеген жылдардан бери ушинтип ооздон оозго алынып кетип бараткандыгы жөнүндө биз элге, журтка түшүндүрмө беришибиз керек. Эгерде Манас андай эле чоң мааниге ээ болбогондо, келечек муундар үчүн, ошол кезде жашап жаткан элдер үчүн чоң тарбиялык мааниси болбогондо, ойлойм мындай чоң көлөмдүү эпосту, 500 мусапарды эч ким курулай күчүн кетирип жаттап отурбайт эле. Жаттаган күндө дагы алардын эпосун айткандарын эч ким ардактап укпайт эле. Мына мен кыскача айтайын дегеним ушул. Эми болсо мен силерге ушу Манастан өзүм китебимдин үзүндүлөрүн окуп берейин. Эсенкан бир аз унчукпай ойлонуп туруп, кийин каткырып жиберди. Анын жанындагы нөөкөрлөрү Раңкүлүк кошоматка кошо каткырышты. Ха, күлкүсүн тие албай сүйлөдү Эсенкан. Туура сөздү айттың кыргызым. Ушундай жөнөкөй кантип бирден башыма келбеди экен.
бөөдө эле миң сан аялдарды кырып буқаралардын түбүнө жетейин деп калган турбаймынбы? Эсенкан башын чайкап Раңкүлүккө ачуулуу карады. Айтылган сөздөрдү уктуңбу, төлгөөчүм? Сурады ал. Уктум, ханым. Букактана жооп берди Раңкүлүк. Уксаң, жооп бер. Манасты ким тууйт? Раңкүлүк Эсенканга тике карай албай, башын төмөн салды. Кимден туулушу табылбай турат азыр, калтырап жооп берди ал. Эмне дедиң? Кайсы аял төрөш табылбай турат, шашкалыктап жооп берди Раңкүлүк. Бирок уруксат берсең, туула турган баатырдын белгисин айтып берейин. Айта бер, макул болду Эсенкан. Кыргыздарда эркек бала туулса, колун ачып карат. Анын бир уучунда кан, экинчи уучунда май болуп, алаканында аппак мөөр басылып, манас аты бар болот. Эсенкан бир саан ойлонуп, кийин нөкөрлөрүнө кайрылды. Буйрукту уккула. Мындан кийин кыргыздардын аялдары өлтүрүлбөсүн. Бирок алар бир үйдөн эмес, 5-5тен болуп, бир консун. 5 үйгө бир кечилик коюлуп, бооз аялдарды санасын. Балдар төрөлгөндө алардын алакандарын карасын. Манасты тапкандан кийин аны мага тапшырсын. Асмандан себелеп, майда жамгыр жаап, аба ырайы суук. Тоодон соккон муздак шамал эшикке чыккан адамды ойотор üşүтүп, үйгө кире качканга шаштырат. Сырттагы суукту ойлоп да койбостон, дасторконду тегеректеп, эттен жеп, кымыздан ичип, ака-шака болуп турушкан Жакыптын коноктор Акбалта, Адылбек, Кыпчакбайга 2 кызматчы кызмат кылууда. Кимдин табагында эт азайып калса, же чынысында кымызы бүтсө, алар элпектик менен анын ортун толуктоо менен убарат. Жакыптын чынысы бошоп калганын байкаган шыңга бойлуу арык чырай жигит байына дароо барып, кымыздан толтура коюп, сыпайы четке чыга берди. Кымыздан 1-2 урттап ичип, сакал мурутун сылаган бай конокторуна кайрылды. Мына асмандан издегеним жерден табылды, деди ал. Тойдон 9 ай өткөндөн кийин боюна бүтүп, аялым чирди өзгөчө башка нурданып, боз болуп калды. Анын бооз экенин билгенден кийин чын кыямат келди деп, калмактардын кечили айылымдан деги кетпей койду. Анын туура Жакып, деди кымыздан бети кызарган Акбалта. Бул шымшык баардык үйлөрдө шымшып жүрөт. Жакып оор үшкүрүнүп башын чайкады. Кечил келсе мал берип, аш тамакты жай бердим, деди бай. Арак тартып кымыздан өкөлгө куюп ачытып, жанына байлап дагы бердим. Манас менден туула турган болсо, эптеп жанын алып калайын деп жатамын. Ал өлбөй, эсен аман чоңоюп алса, кыргыздын кегин алып берет, элинин керегине жарайт деген үмүттөмүн. Ооба Жакып, коштоду аны Акбалта. Эгерде Манас эсен, аман эсен туулуп, бой жетип алса, кыргыздын баардык ой мүдөлөрүн жүзөгө ашырат. Кор чачыранды болуп, эзилип жаткан элибизди бириктирип, душмандарыбыздын түбүнө жетет. Ошондуктан колдон келген аракетти жасап, айылда жүргөн кечилди Манас туулганда алдаганга аракет кылалы. Байкашынча алар ак ичкенди жакшы көргөн неме окшойт? Жакып алып Акбалтага күлүмсүрөй карады. Кымызын ичип жаткан Акбалта каткырып, чынысын дасторконго койду. Мен да муну байкадым, деди ал күлкүсүн тыя. Ошондуктан бул жагдайды пайдаланып, аны бүгүндөн баштап арак аябай тойгузалы. Айтканын баарын берип, эч нерседен кем кылбай, эң жакын досторуна айланалы. Кечил аракты иче бергенде башка бирөөнүн эмес, өзүнүн атын унутуп калсын. Бул амалды ишке ашырып, Жакып калмактын кечилине өзгөчө көңүл буруп, эртеден кечке чейин сыйлап, этке аракка каалашынча тойгузду. Ушул учурда ага күтүлбөгөн жерден чоң көйгөй жаралды.
Чиырды талғақ болды. Болғанда да Жолбордтың жүрегіне талғақ болып, балды, шекерді қарабай, ешбір тамаққа көңілі жоқ. Жалғыз емчегені Жолбордтың жүрегі. Ой, байбиче, аялының талғағы жөнінде алғашқы жолыққан Жақып Беркістен күлді. Башқалар мөмө жемішке талғақ болса, сен Жолбордқа талғақ болып отырмайсың ғой. Оба, абышқа, қамыраға жауап бер Чиырды. Жолбордтың жүрегін жеп, сот болсын ешкім келіп жатады. Мұны ұққан Жақыптың жаны шығып кете жаздады. Қатын емне жинді болғансың ба? Деді Алашұлы оны. Үшінші жануардың, тамақтың түрі тұрса, Жолбордтан да алдың ғой. Оба, мен Жолбордтың жүрегін қайдан табамын? Деп оғы өтір ачуланды бай. Жолборд деген мұшық таранчы емес. Ананша-мұнша емергенше ата алмайды. Аны түсініп жаттам. Ялуы қаразы Жақыпқа Чиырды. Бирок дал ошого талғақ болып жатсам эмне кылайын? Жолбордтың жүрегін жегім келгендіктен өзімді қойырға жай таппай, тимеле жинді болып баратам. Аны таппасаң болбойт абышқа. Эгерде талғақ болған нерсени боз аялға бербесе, анын баласы туылғанда оорукчан же кем акыл болып қалады. Жақыптың жаны өте қашқайды. Мага ушу талғағың жетпей жатты эле. Озондо дал. Мақұл, мергенчилерден сұрап, болочок бала үчүн аны тапканга аракет кылайын. Ошондон кийин Жақып Жолбордтун жүрөгүн мергенчилерден сурашыра баштаганда, ал эч кимден, эч жерден табылбады. Тегеректе эмне көп, Жолборд көп деп ачууланды бай. Мергенчилер андан да көпсүңөр. Анан кантип бир Жолборд тата албайсыңар? Жолборд чычкан эмес, деп күлүштү мергенчилер. Алда жашағысы келеді. Аны менмін деген мергенчилер атып албаса, бізге оқшаған чала мергенчилердің қолынан мындай ерлік келмейді. Жолбордтың өзін емес, үнін ұққанда алды-артыбызға қарабай қачабыз. Жақыптың өтір айласып кетіп, Чиырдының тілегін орындатқанға үміт үзіле баштағанда, қаңғайдың қара мергені Жолборд сатқанын ұқты. Сұраштырса, мергенчи өзүнө Жолборд терисин гана сыйырып алып, боор, түрөк, башка этти ээн талага таштатты. Бул кабарды айткан жылкычы Бадалбайга Жақып тамырдын оозунун Чиырды өзү чуркап барды. Жолбордтун атылгандыгы жөнүндө кабарды сен айттыңбы, балам? Сурады ал жылкычы. Ооба байбиче, сылык жооп берип далдайган кара тору жашы 25-30 чамасындагы Бадалбай. Чиырданын қолына қара құлақ чоң жамбыны қарматты. Мұны маған не беріп жатасыз, байбише? Оңтойсыздан сұрады Бадалбай. Балам, илам-шырай жауап берді байбише. Қайыптан дүйне тап. Сен маға ата-енемден жақсы көрініп жатасың. Бұл жерде тұрбастан қайра ылдам чап. Өзің көрген Жолбордтың жүрегін жарып, маға алып келсең, қалағаныңдай ақы төлеп беремін. Ұныққан Бадалбай аябай таң қалды. Байбичеге эмне болгон? Бир Жолбордтун жүрөгү үчүн ушунча дүйнөнү бара алабы? Деп өзүнчө ойлоду жылкычы. Мейли. Эмнеси болсо да ал кийин дагы байлык берип сөзүндө турабы же жокпу? Мага баары бир эмеспи? Башкысы мындай арзыбаган тапшырма үчүн мага килейген алтын жамбы бербедиби? Сөзүнөн айнып кеткенче байбиченин өтүнүшүн аткарып, Жолбордтун жүрөгүн колуна карматайын деп ойлогон Бадалбай үйүнө шашып барды. Ал үйүндөгүлөр менен коштошуп, буй далбастан жолго чыкты. Тынбай жүрүп, арага арак конуп, Жолбордту көргөн жерине барса, ал зыркыйып, уздап калыптыр. Бадалбай Жолбордтун жүрөгүн алып, дароо келген жолуна түштү. Жолдо келе жатканда ал жылкычылар жыйылып, телиден өлгөн бир бээни союп алганын көрүп, Чиырдыны сынай турган болду. Байбиче мага чын айттыбы, же сөздөрү калып бекен, ойлонду Бадалбай. Жылкычылардан бээнин жүрөгүн сурап алып, 2 жүрөктөн байбичеге берейин. Ошондо ал эмне сөз айтаарын байкап көрөйүн. Ниетин аткарып, бээнин жүрөгүн алып, эртеси түш жөнүндө айылга жетип келгенде, Чиырды жылкычыга жылмайып басып келди. Бадалбай 2 жүрөктү бергенде, байбиче аябай таң калды. Балам, эмнеге 2 жүрөктү берип жатасың? Тынчсыздана сурады ал.
Эмне жолбоктор жолдо жатып калышыптырбы? Же каңгайдын кара мергени катарлап эки жолбош татыптырбы? Жок байбиче. Жолбоштор жерде жаткан жок. Каңгайдын кара мерген бир эле жолбош татыптыр. Анда эмнеге эки жүрөктү бердиң? Ого өтө шектенди шиирди. Же алдап мал жүрөгүн жолбош деп шорумду кайнатайын деп жатасыңбы? Жок байбиче, күлүп жиберди Бадалбай. Жолбоштун жүрөгүн дайындап, аябай чоң акы берип, дагы кошумча акча убада кылганыңыз мени аябай таң калтырды. Ошондуктан сынап көрөйүн деп, жолдон телиден өлгөн бээнин жүрөгүн алганым үчүн сизден кечирим сураймын, байбиче. Оңбогур шүмшүк десе, деп каткырды чыйырды. Көрсөң мунун куулугун, тим эле жүрөгүм düşүрбөдүңбү? Ошондон кийин байбиченин күбөнү жайланып, эки жүрөктүн казанга салып, чала була бышырып, эч кимге бербей өзү жеп салды. Эки аяктай сорпосун калтырбай ичкенден кийин чыйырдын талгагы малдырап, канып калды. Мына урматтуу жолдоштор, бүгүн силер менен кошосо турган да мезгил жетти. Бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна жетип баратат. Мен силерге дагы бир сөз көрткүрөйм. Мына мен жазган кагаз түрүндөгү Манас романы 5 тому баары мөңдөрдө турат. Ушуну силер кааласаңар китеп дүкөндөрүнөн алгыла, каалабасаңар менден сатып алсаңар болот. Электрондук версиясын менин Эпос Манас сайтынан сатып алсаңар болот. Саламатта калыңар.